16-июль күнү кечке жуук Ала Мүдүн базарында 38 жаштагы келин бычакталып ооруканага түшкөн. Милициянын маалыматына ылайык, денесинин 16 жеринен бычак урулган келинди тез жардам кызматы оор абалда улуттук хирургия борборуна жеткирген. Аны бычактоого шектелген адам кармалып камалды. Келиндин жакындарынын айтымында ал күйөөсү менен 1 жылдан ашуун убактан бери жашабай жүргөн. Эжемдин иштегени уже көп эле болуп калды, 10 жылдан ашты го дейм. Жездем экөө чогуу иштечү, кийин экөө чогуу жашабай калгандан кийин жездем ал жакка иштеп жатканга 1,5 жылдай болчу, 1 жыл. Эжем кышында айылга барган да, ошондо айылга барып келсе уже үйүнө киргизип алган да эжемдин үйүнө. Ошентип урушуп экөө чогуу жашабай калган. Жездем да 5 убакыт намаз окуп, моло болгондуктан баары эле ошентип атышпайбы? Мен да ошентип жашашым керек деп айткандарын угуп калдым да. Сиңдисинин сөзүнө караганда, эжеси күйөөсү менен расмий ажырашуу максатында сотко кайрылган. Сот жарыяны 18 июлга белгиленген экен. Анын себеби эжем ажырашыш үчүн заявление берген себептен жездем ачуусу келип ушундай иштер болуп кетти. Мурда эжемди кай жакка барса да мындай аңдып калчу эмес. Кечинде үйгө келсем, эмнеге кеч келдиң деп кээде үйүбүзгө чейин кирип келчү. Анан мен сени менен барып чогуу жашайм, андай деп, анан кийин эжем ажырашканга заявление бергенден кийин уже коркутуп баштады. Албасаң мен сени союп кетем, муздап кетем деп, биздин подъездге чейин келип ошентип коркуткан күндөр да болду. Бирок укканыбыз боюнча акыркы мындай чалганы да, эгерде 17-сине чейин албасаң мен сени муздап кетем деген экен. Бирок биз ага ишенбей эле жүрө бергенбиз да. Ким билиптир мындай болоорун. Жакындарынын айтымында окуя 16-июнь күнү кечинде базар жабылып жаткан кезде болгон. Келин кечке соода кылган контейнерин жаап, кетүүгө камынып жаткан учурунда күйөөсү келип кол салган дешет алар. Алардын сөзүнө караганда, келинге бычак урган адамды базардагы башка соодагерлер кармап, милицияга өткөрүп беришкен. Ал эми келинди базарга башка адамдын чакыруусу менен келип калган тез жардам кызматы ооруканага жеткирген. Келинге ошол эле күнү операция жасалган. Ошол күнү мен дежурствода болчумун. 16-сында саат 8:30 чамасында бизге келип түштү. Келери менен эле 5 мүнөттүн ичинде сразу операцияга алдык. Келгенде абал аябай оор болчу. Давлениясы аябай төмөн. Эсинде эмес. Анан операцияга алдык. Ошо баары болуп операцияда бычак ичине дагы кириптир, өпкөсүнө дагы, андан сырткары дагы 14 ранениясы бар. Абалы аябай оор болчу. Азыркы убакта абалы азыр деле оор, бирок туруктуу. Азыр өзүнө келди, сүйлөп жатат, көчө кечиштен баштап тамак ичип атат. Даже бүгүн бир астан бастырдык, бирок дагы деле башы тегеренип кичине. Анан өпкөсүндө дагы эме болгондуктан кичине дем алганы кыйын болуп атат. Жакындарынын айтымында, бычак жеген келин менен күйөөсүнүн 3 баласы бар. Улуусу мектептин бүтүрүүчү классында окуса, кичүүсү жаңы эле мектеп босогосун аттаган. Келинди бычактоого шектүү Свердлов райондук сотунун чечими менен 2 айга камакка алынды. Окуя катталган жерге дароо Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы боюнча милициянын кайгылуу кызматкерлери барып, окуяны тактаган учурда окуя такталган. Бул тагыраагы 1973 жылы туулган К аттуу жаран өзүнүн никесиндеги аялын бычак менен оор жаракат алгандыгы аныкталган. Кылмышка шектүү катары ошол айымдын жолдошу кармалган. Бүгүнкү күндө бул жаранга карата Свердлов райондук ички иштер бөлүмү тарабынан адам өлтүрүүгө аракет жасоо беренеси менен кылмыш иши козголуп, сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Келинди бычактоого шектелип жаткан адамдын жакындары менен байланышуу аракетибиз оңунан чыккан жок. Азаттык алардын да жүйөсүн угуп, коомчулукка чыгарууга даяр экенин айта кетели. 17 июлда Кочкор районунда 43 жаштагы жергиликтүү тургун 33 жаштагы аял менен уруша кетип, ага ашкана бычак менен кол салганы кабарланды. Милициянын маалымдашынча, денесинен жаракат алган келин Кочкор райондук ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Көп өтпөй күйөөсүнүн сөөгү Кочкор районунун Токой чарбасына тиешелүү бакчадан муунуп асынган абалда табылган. Мурдараак Сузак районунун тургуну 3-4 жыл мурун ажырашып кеткен аялын өлтүрүп, сөөгүн көөм койгон деген шек менен кармалып камакка алынган.
Аялдарга зомбулуктун, анын ичинде жакындарынын зомбулугу күч алганын укук коргоочулар тынчсыздануу менен айтып келишет. Девушки зависимы до замужества от своих братьев. Кыздар кичинекейинен чектөөнүн ичинде өсөт. Аларды атасы, агасы жада калса өзүнүн кичүү иниси да тыят. Коңшулары, туугандары да кыздын жүрүм-турумуна кийлигишип, тыйганга аракет кылат. Кызга башка айылдык жигит менен сүйлөшүүгө да уруксат берилбей, кокус келип калган жигитти массалык түрдө сабаган учурлар да катталган. Ошол эле кыз күйөөгө тийгенде күйөөсү аны өзүнүн менчигиндей кабыл алат да каалагандай мамиле кылсам болот деп ойлойт. Зордугуна кылган мамилесине чыдабай ажырашып кетип калган аялдын да артынан түшүп, кызганып, кортук көрсөткөн эркектер азыр четтен чыгат. Менин адвокаттык тажрыйбамда тилекке каршы мындай иштер өтө көп кездешет. Что когда женщина или девушка обращается по поводу насилия. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда, былтыр үй бүлөлүк зомбулук боюнча 10.151 факты катталган. Замира Кожобаева, Нурлан Бейшебаев, Азаттык, Бишкек.